Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сизден суранабыз, үй салып бериңиздерди. Мен жалгыз бой энемин, ушул жети баланын энесимин. Орунбү Маматова мындан 3 ай мурун жети баласы менен авариялык абалдагы эки бөлмөлүү үйдө жашап жаткандыгы тууралуу видео социалдык тармактарга тараган. Андан соң көп балалуу эне регион телеканалы аркылуу коомчулуктан жана Камчыбек Ташиевден жардам сурап кайрылган. Эненин үнү Камчыбек Ташиевке жетип, маселе оң тарапка чечилип, анын демөөрчүлүгү жана көзөмөлү астында көп балалуу энеге Кызыл Туу айыл аймагынан жер тилке бөлүнүп, бир ай аралыгында жаңы үй курулду. Бүгүн УКМК төрагасы ак ачкычын Орунбү Маматовага тапшырды. Салам алейкум. Саламатсыздар. Саламат. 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 Ооба, мен кайда отуруп? А, мына. А, ушул жерге да. А, жакшы болду. Жакшыбы? Кел, колуңузга учурашып коеюн. Ачыгыңыз тынчпы? Ошол урматтуу туугандар, өзүңүздөр жакшы билесиздер. Эжекебизге кичине бизге мага кайрылып айтты эле, ушу үй боюнча кичине жардам бергиле деп. Мен анан өзүм ар дайым кыйналып кысталып жүргөн, анча мынча керек үй керек адамдарга жардам берип жүрөм. Жумушуман сырткары ар дайым ушул иштерди аткарып жүрөм. Эми бизде себеби дегенде, мен да ушундай жөнөкөй үй бүлөдөн чыккан баламын. Айылда жашаган, 11 баланын арасында туулуп өскөн. Атам дыйкан эле, ошо атам ар дайым айтчу эле, өзү да кыйналып үй салганын эсимде бар. Өзү да кыйналып үй салып айтат эле: балам, биз ушу кыйналып үй салып ушундай жашап атабыз, эгер колуңардан келсе жөнөкөй адамдарга жардам бергенге үйрөн депчи, ушинтип айтып жүргөн эле. Ошонан эске алып, анан кийин өткөндө ушул мага кайрылганыңызды эске алып, балдарга айтып, ушул үй салып берейли деп чыгындык эле. Кудай кааласа, үйүңүз бүтүп калыптыр. Үйүңүз куттуу болсун, ден соолуктуу болуңуз, балдарыбыз жакшынакай болуп, жакшы үйдө жашап, жакшы үйдө өсүп, ушул жерде эл арасында өздөрү да жакшы ушу жүргөнүнө Алла Таалам буйруп насип этсин. Мына Кудайым насип эткен экен, баардыгыбыз чогуу жашаганга мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Рахмат. Мына китебиңизди баардыгын сизге өткүзүп берип атабыз. Куттуктайм. А, мына ключу. Мына кызым, ключу сен кармачы. Кармашалар. Ошол. Рахмат сиздерге. Мына ушундай кулундарыбыз бар экен, эл журту колдогон ушундай жигиттерибиз бар экен. Ушуларга Кудайым өмүр берсин, келечек берсин, бакыт алай берсин. Өмүр. Рахмат. Кандайсыңар? Жакшысыңар, үй жакшы болуптур, э? Жакшы болуптур. Жакшы болуптур. Суу бар экен. Өтө башкача сүйүнүп отурам. Алла ыраазы болсун силерге дагы. Ойлогон эмесмин да, ушундай үйдө отуруп калам деп. Балдарымдын бактысына Кудайым жардам кылды. Ташиевке дагы Алла ыраазы болсун, Кудай колдоп жүрсүн. Ар дайым жүзүнөн жылмаюп кетпесин. Балдарынын бактысына бар болсун. Иштеген иштери ийгиликтүү болсун. Ушинтип Бизге окшогондорго ар дайым жардам берип жүрө берсин. Мындан 4-5 жыл мурун Маматованын уулу жана жолдошу кайтыш болуп калган. Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев мындан ары дагы бул үй бүлөдөн кабар алып турарын айтты. Акылай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, «Регион». Уулуңуз болобу?